Саясатчылар, бийлик, окуялар, тагдырлар. Салам радиосунда ачык микрофондо байланыш күтөбүз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар жана биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү, эфирде ачык микрофон берүүсү. Алдыда биз Баткен облусунун аймагындагы ушул мамлекеттик банктар аркылуу жеңилдетилген насиялардын берилүүсү тууралуу сөз кылабыз. Ал үчүн студиябызга Айыл банктын Баткендеги филиалынын насия боюнча жетектөөчү адиси Улукбек Точубековду чакырганбыз. Алдыңкы мүнөттөрдө биз бул багытта адистен кененирээк суроолорубузга жоопторду алып силерге тартууламакчыбыз. Өзүңүздөргө маалым, жыл сайын мамлекет тарабынан ушул өзгөчө айыл чарба тармагын колдоо үчүн тагыраагы ушул дыйканчылыкты, багбанчылык жана мал чарбачылыгын ошондой эле айыл чарба багытында кайра иштетүү боюнча ишмердүүлүгүн жүргүзгөн ишкерлерди колдоо үчүн мамлекет тарабынан атайын ири көлөмдө акча каражаты бөлүнүп, жеңилдетилген насиялар берилип келе жатат. Быйыл дагы бизге жеткен маалыматтар боюнча бул багытта иштер жүрүп атат. Тагыраагы ушул алдыңкы мүнөттөрдө биз Баткен облусуна канча каражат бөлүндү, дыйкандардын канчасы алды, канчалык бул багытта иштер алга жылып атат, ушул жөнүндө сөз кылабыз. Саламатсызбы дагы бир жолу Улукбек мырза? Саламатчылык. Биздин студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Быйыл дагы ушул жеңилдетилген насия берилип баштады да мамлекет тарабынан. Баткен облусуна канча каражат бөлүндү? Негизи жыл сайын өнүгүү барбы бул багытта? Жеңилдетилген насиялардын көлөмү мындай жогорулап көбөйүп атабы дегендей? Быйыл канча бөлүндү мисалы Баткен облусунда? Саламатсыздар урматтуу радио угуучулар. Быйыл Айыл банк Баткен филиалы боюнча Баткен шаарына, Баткен району 45 миллион сом бөлүндү. Жакыныраак микрофонго жакын болуп сүйлөй бериңиз. 45 миллион сом бөлүндү. Ал 80'ге жакын адамга берилди, 35 миллиону бүгүнкү күндө аткарылды. Негизи канча мөөнөткө чейин алса болот? Жылна соңуна чейин эле эгер акча болсо калуучулар алса болот да, э? Негизи бул жылда мына жазгы талаа иштеринде эле аткарып калчу эле, быйыл акча көп болгондуктан азыр бүгүнкү күнгө чейин азыр акча каражаттары бар, берилип атат бүгүнкү күндө. Бул акча жеңилдиктерди негизинен айыл чарба каржылоо долбоорун 10-чу долбоору бул жылда эле жыл башынан бери кардарлар бизге очередке турат, кезекке турушат, электронный кезектин негизинде беребиз. Анан дыйканчылык боюнча бул өзүнчө болот. Дыйканчылык мал чарбага караганда убагы өтүп кетпеш үчүн аны биз без кезексиз эле бере беребиз. Жаз алды менен эле беребиз. А мал чарбаны ошол электрон очереттин негизинде берип келатабыз бүгүнкү күнгө чейин. Электрондук кезекке кантип, кайсы жерден турса болот? Электрондук кезекке ошол бизге клиент кардар өзүнүн тастоочу паспорт менен эле келет. Ошондо биз кардарды каттайбыз. Андан кийин ошол кийин акча бөлүнгөндөн кийин биз кезек менен чакырып кардарлар тейлеп келип атабыз бүгүнкү күнгө чейин. Демек Айыл банктын өзүнө барып кайрылыш керек экен, э, кезекке туруш үчүн? Айыл банктын өзүнө кайрылат, ооба. Жана суроомду кайталап өтөйүн, акча каражатынын көлөмү көбөйүп атабы жыл сайын? Жыл сайын көбөйүп атат. Анан быйылкы айыл чарба каржылоонун жылдагыдан өзгөчөлүктөрү айта кетсем, быйыл жылдагыдан 6%ге берип атабыз, 4%ге төмөн. Жылда 10%ден берилет эле, кайра иштетүүгө эле 6%ден берет элек. Быйылкы жылы министрлер кабинети буну бизге 6%ден кылып бекитип беришти. Ошону токтом кабыл алып, биз азыр бүгүнкү күндө иштеп атабыз. 6%. Бул 6% Баткен облусунун жарандары үчүн эле же жалпы Кыргызстан? Жалпы кыргызстандыктар үчүн. Жанагы Баткен облусуна чек арада жайгашкандыгын эске алып, Баткен облусуна статус берилди, а ошон менен кыйла жеңилдиктер дагы каралып атат деген маалыматтар айтылып келе жатат. Бул багытта кандай жеңилдиктер бар? Ушул жеңилдетилген насияларды алууда кандайдыр бир Баткен облусунун тургундары үчүн жеңилдиктер барбы? Азыр бүгүнкү күндө министрлер кабинеттери ушул бул боюнча карап жатышат бизге. Баткен өзгөчө статус алгандан бери азыр бүгүнкү күндө иштелип, проекттер даярдалып атат. Кудай кааласа, ушу жакын күндөрү
берөөз деген үмүттөр бар жеңилдик насияларды. Баткен шаар, Баткен облусу үчүн. Тургундар үчүн. Тургундар үчүн. Кайсы багыттарда мисалы? Азыр эми ошол бул бардык эле тармактарга берилет. Тиричиликтен сырткары. Тиричилик, ипотека, ушул сыяктуулардан башка мал чарба, бизнес тармактарынан берилет деп келет ал. Азыр бүгүнкү күндө. Жакшы. Баткен облусу негизи агрардык аймак деп айтып келебиз. Ушул жеңилдетилген насияларды алууда кайсы багытта биздин кардарларыңыздар көп болуп атат да? Мисалы, дыйканчылыкабы, же багбанчылыкабы, же ишкердик тармагы жакшы өнүгүп атабы, мал чарбасыбы? Бизде азыр бүгүнкү күндө мал чарбасы боюнча деле клиенттер толтура. Азыр бүгүнкү күндө бизде суугат жерге караганда кайрак жерге караганда суугат жер азыраак биздечи. А ошого байланыштуу дыйканчылык негизинен бир аз ылдыйыракчы. А мал чарба боюнча жакшы эле уже элдерде малдар саны көбөйүп калды дегендей өсүштөр бир аз жылдан жылга жакшырып келатат да. Элдердин жашоо шарты уже бардыгы эле билип калды окшойт. Ушу айыл банкта мал чарба боюнча жеңил насияларды берип атат. Анан жылдан жылга эле берип атабыз ушу. Мисалы, дыйканчылык, багбанчылыкка дагы насия алгандар көппү? Дыйканчылык, багбанчылыкка деле алгандар көп. Азыр бүгүнкү күндө баягындай капельный орошение, ошолорго дагы азыр өзгөчө көңүл буруп, аз көлөм менен чоң объемдогу кирешени алууну көздөп уже Баткен эл дагы капельный орошение көбүрөөк басым жасап калды багбанчылык боюнча, эме боюнча, дыйканчылык боюнча. Жакшы. Кайра иштетүү багытында бул долбоорун алкагында ишкерлер кайрылгандар барбы? Кайра иштетүү боюнча деле азыр бизде кардарлар бар. Бүгүнкү күндө именно ошол переработка боюнча бизге 13.8 миллион акча бөлүнгөн. Анын биз 5 адамга бердик 4.2 миллион сомго. Демек, бул алар жанагы кайра иштетүү тармагында ишканаларды ачып, а? Же болбосо ошо ишмердүүлүгүн өнүктүрүү үчүн алып аткандар. Өнүктүрүү үчүн алып аткандар. Жакшы. Анан ушул жеңилдетилген насияларды алуудагы негизги талаптарды түшүндүрүп кетсеңиз. Негизги талаптары айта кете турган болсок, мында мисалы мал чарба боюнча ала турган болсок, именно клиент мал алам дегенде бул малга шарты болуш керек. Биринчи кезекте өзүнө сарайы болуш керек, өзүндө жем кашеги дегендей малга мындайча айтканда шарты болуш керек кардардын. Мал кароого. Мал кароого шарты болуш керек. А дыйканчылык кылам дегенде ошол дыйкан жерлери болуш керек же аренда жер болсо келишим негизинде дыйкандарга ошол жер иштетүүгө беребиз. Мал боюнча только ошол малга шарт болуш керек да. Малга шарт болбосо бере албай калабыз. Негизги эле жөнөкөй эле шарттар бул. Эч кандай бир өзгөчө эме кыла турган жери жок. Оңой эле негизи алыш. Жанагы ишкерлер болсо кандайдыр бир ишканасы болуш керек, э? Ишканалар болуш керек, анан ошону өндүрүүгө же оборудование сатып алганга, жабдыктар сатып алганга, андан сырткары өзүнүн баягы оборотун чоңойтконго, ошолорго кайра иштетүүгө берип атабыз. Жана быйылкы өзгөчөлүгү 6% болду деп атпайсызбы? Буга дыйкандардын, багбандардын көз карашы кандай болуп атат? Жеңил эле болуп атабы? Буга көз карашы абдан жакшы. 6%ке бул Садыр Жапаров президентибизге дагы ыраазычылык айтып кетебиз. Ушул эфирден пайдаланып бул өтө дыйкандар үчүн жакшы 6%. Негизи ушул сиздер көзөмөл жүргүзөсүздөр да ар бир кардар үчүн, мисалы насия алган кардарлардын көзөмөл жүргүзөсүздөр. Анан алардын жана кайтарым байланыш дегендер кандай болуп атат? Мунун натыйжасында ошол өздөрүнүн ишкердигин өнүктүрүп кеткендер, же болбосо мындай кыйналып калган кардарлар дагы барбы же жокпу дегендей. Эми беш кол тең эмес дегендей бул бүгүнкү күндө кайтарымдуулуктары жакшы эле негизи. Анан бир 5-10% бар бүгүнкү күндө эми өзүнүн баягы төлөө мүмкүнчүлүгүн төлөй албай кыйналып калган кардарлар бар. Эми көпчүлүгү
жакшы бүгүнкү күндө. Жакшы, рахмат. Азыр эми көбүнчө баягы кардарлар да уже мурдага караганда уже жылдан жылга баягы билим деңгээли өсүп уже насияны алгандан кийин туура багытка иштетип анан онун пайда көрүп дегендей ошо пайда көрүп ошого булар аз өзгөчө көңүл буруп ошого азыр насияны кандай максатта албасын бирок клиенттер төлөгөнгө ошону аракет кылып өнүктүрүп өздөрүнө эле баягындай туура эмес багытка иштетпесе а так өз максатына иштетсе кардарлар деле пайда табат деп ойлойм да. Максаттуу пайдаланса натыйжасы болот демек. Натыйжасы болот да. Жакшы, рахмат. Анан айыл банк тарабынан мисалы лизингке айыл чарба техникалары, атайын техникалар дегендер дагы берилип келет да буга чейин. Ооба, берилип келет буга чейин эле. Бул багытта дагы лизинг боюнча айта кетсек, азыр бүгүнкү күндө ошол айыл чарба техникаларында 1.6%, 9%-данда бертабыз. Бул айыл чарба техникаларын алыш үчүн эгер кардар 30% төлөсө, ал ошол өзү эле залог алынат техника. Эгер баягы кардарда залогу жок болсо, өзү залог алынат да, калган акчаны уже биз ошо техниканы залог алтырып, калганын ошол 7 жылдык мөөнөткө чейин бөлүп беребиз. Жакшы. Айыл чарба техникаларын. Жакшы. Мисалы үчүн мына жеңилдетилген насиядан сырткары дагы мисалы айыл чарба багытында эмес башка бир турмуш тиричиликке керектөө үчүн ошондой эле турак жай же болбосо дагы башка бир кыймылсыз мүлк сатып алуу үчүн соода саттык жүргүзүү үчүн дагы мисалы жарандардан муктаждыктар жаралат да. Ооба. Ошондой багытта дагы насияларды берсеңиздер керек. Бул боюнча айта кете турган болсок, азыр жылда бул жылы азыр бизде мына 2020 жылгы баягы кандай десем 2020 жылда берги дүйнөгө белгилүү пандемия болгонуна байланыштуу азыр ошого карап бизге министрлер кабинети 2021 жылы 9 августунда өзгөчө баягы өздүк пайызы жок 0% менен бизге кредитти уже бөлүп берди да, финансовый помощь деп коебузбу кардарларга бизнес тармагында. Бул эки категорияга бөлүнөт. Биринчи категория чакан бизнестерге, а экинчи категория орто жана кичи бизнестерге берип келатат. Бул биринчи кардарларга чакан дегенде бул жылдык обороту 8 миллионго чейинки болгондору биринчи категорияга кирет. 8 миллиондон 30 миллионго чейинки оборот жылдык оборот болсо бул экинчи категорияга кирет. Бул деген биринчи категорияга максимально 250 000 сомго чейин берсек болот. Анан жеке же юридикалык жактарга 1 миллион сомго чейин азыр бүгүнкү күндө ошол бизнес тармагында кредиттерди берип келатабыз. 18 айлык мөөнөттө. Бул 8% беле? Жок, бул өздүк пайыз, үстөк пайыз жок, 0%. А, жок, 8 айдан, 8 ай бул 2018 жылдан бүгүнкү күнгө чейинки патенттери болуш керек. Баягы акыркы 8 айлык патенттери без перерывный төлөнүш, үзгүлтүксүз төлөнүш. Демек, туруктуу ишмердүүлүгүн жүргүзүп аткан ишкер болуш керек. Ооба, туруктуу ишмердүүлүгүн ошолорго акча каражаттарын берип атабыз. Пайызсыз. Пайызсыз. Ишкердигин өнүктүрөм деген ишкерлерге. Ооба, 18 айлык мөөнөт менен берип атабыз. Жакшы. Жакшы, рахмат. Айыл банк менимче ипотекалык багытта дагы иш жүргүзөт. Бүгүнкү күндө ушул ипотекага кыймылсыз мүлк алам деп ушундай кайрылгандар да каржылоолор болот да. Ооба, жылда эле болот. Бул ипотечный компания боюнча айта кете турган болсок, бул кардар биринчи электронный кезекке турат. Андан кийин ал ипотечный компания өздөрүнө списоктарды эме кылып туруп банктарга жиберет. Ошол списоктун негизинде биз карайбыз бул кардарларды ипотека боюнча. Анан кийин каржылап бергенге анан кийин каржылап бергенге аракет кылабыз. Ипотека боюнча кредит 4%-дан 8%-ка чейин берилип атат.
Жакшы. Рахмат Улукбек мырза, вакыт бөлүп, ошо жумушуңуздан бизге вакыт бөлүп келип, теле көрүүчүлөргө ошол жаралган суроолор боюнча маалымат берип өттүңүз. Урматтуу радио окуучулар жана биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү, биз жогоруда ачык микрофон берүүбүздүн жүрүшүндө мамлекеттик банктар аркылуу жарандарга берилип аткан мамлекеттик жана жеңилдетилген насиялар боюнча маалымат бергенге аракет кылдык. Биздин студияда бүгүн Айыл банктын Баткен филиалынын насия боюнча жетектөөчү адиси Улукбек Точубеков мырза болду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта болуңуздар.